2 жылдан бери Нарын районундагы Миңбулак айыл аймагындагыларда тынчтык жок. Алар өздөрүнө таандык Байболот өрөнүндөгү алтын кенин иштетүүгө каршы чыкканы менен майнап чыкпай жатат. Элеттиктердин пикиринде ушул аймакты өздөштүрүп алтын казганы келген сөйкө фирмасы өз билгендерин жасашууда. Буга аймакты кабарчыбыз Бөлөкбай Шеримбеков да күбө болуп келди. Жакылашканга чейин барган мындай чырдын чыгышына кайрадан эле мамлекеттик геология жана минералдык ресурстар агенттигиндеги баш аламандык себеп. Бул мекеме мындан 2 жыл мурун сөйкө фирмасына Нарын токоо чарбасына таандык 1100 гектар жерди чалгындоого уруксат берет. Бирок негедир аны акыл айма дере көзөмөлдө унутуп алган. Ал эми андан ташып түшкөн өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитети жогорудагы ишкананын чындап эле бай болушун кааладыбы же анын бир аз байлыгын өз энчисине басып келдиби, айтор Байболоттогу алтынды казууга уруксатын берген. Бизге өкмөт лицензия берди. Биринчиден поиски берди, макин поиски, экинчи разведка, үчүнчү разработкага берди. Карага тийбейбиз. Только эле пойманы эле иштетебиз, бүттү, башка жерге чыкпайбыз. Миңбулактардын айтымдарында мындай эркиндик сөйкө фирмасынын чырагына май тамызып андагылар азыртан эле алтын чайкоого киришкен. Мунун кесепетинен эл пайдаланган сай суусу булганып ден соолукка коркунуч туулган. Булар проекттердеги иш кагаздарынын туура эмес ашыкча кетип иш кыла башташкан. Бул биз аныктап ушул суубуз санепит боюнча ичүүгө жараксыз болуп калды. Ичүүгө муну только гана өндүрүшкө колдонсо болот экен да бул суунучу. Негизи биздеги мыйзам актылары эңирде экологиялык коопсуздукту камсыздоого багытталгандыгы баарысынан белгилүү. Бирок Байболоттун мисалы жаратылышты сактоого жана коргоого милдеттүү мекемелер да алтын казуучулардын алдында алсыздык кылаарын көрсөтүүдө. Алсак Нарын токоо чарбасындагылар мында кыйылган карагайлар үчүн 47 000 сомдук доо өндүргөндөрдү кудумдашса, экотехник инспекциядагылар эптеп эмгек акы алгандыгына курсант. Бул азыркы биз турган жер Токой фондунун жери. Жалпы булар башында алганда 1100 гектарга чалгындоо иштетүүдөгү поиск алган, андан кийин 253 гектар беле ошондойго чалгындоого алган. Азыркы учурда ошол комиссиянын чечими чыкпай, буга чейин баягы бүт тастыктоо иштерин жүргүзгүчөктү уже кайра разработкага лицензия 2 август менен алып келип атышат. Ал эми ал ортодо жаратылыш жабыркап, экология бузулууда. Минте берсек кудайдын бейиши делинген кыргыз жергесинде азырап калуу күн анча деле алыс эмес. Муну мыкты түшүнгөн Нарын райондук бийликтин же ак же көк дебей талкан сунуп алгандыгы ооботтор зээнге айтат. Бөлөкбай Шеримбеков, Чопонбек Абасов, Бакыт Самсакунов, коомдук биринчи канал, Нарын району.